прививканы бардық түрүнөн баш тартса болобу мен талдоочу катары жооп бергенде акым бар ассалому алейкум жердештер сиздер менен фармацевтика илиминин кандидаты сенамед клиникасынын негиздөөчүсү жана жетекчиси мен үркүнбаев шайлообек мына биздин клиникага жана биздин сайтка ютубка көп суроолор келет прививканы Бардық түрүнөн баш тартса болобу же кайсынысын алса болот деген суроолорду берет Ушу кесиптин эксперти катары берген суроолор катары түшүнөм же болбосо бул бүгүнкү күні ушул адамдын көгөйүнө тийген суролор деп да түшүнүп атам эмне дегенде эл көп түшүнүп калды бул прививканы алыш керекпи зыяны барбы зыян тарткандар бар экен кимдир бир ушу прививкадан кийин кандайдыр бир ооруга дартка чалдыккандар бар экен мына ушул себептен дагы көп суроолор берилет деп ушу кызыктырат деп мен ойлойм эми ошол эле учурда бул суроого мен талдоочу катары жооп бергенде акым бар ошол эле учурда айыл өкмөтүнүн жазуучулардын дыйкан чарбада иштегендердин іш, соода кылгандардын баардыгынын ушунда киришип алып туруп алса болот анан болот болбойт дегенине мен таң калам эмненин негизинде қайсы бір адамдарды ээрчип біреу айтты мен өзімін изилдөөмнүн негізінде деп айтам ушу дардармектің оқу жайын бүтіп, бұл дардармек еміне құрамы бар екен, қандай тасы берет екен негізінде айтып келем и айтып атам қайсысы түрін болбосо дагы албаш жакшыраак деп айтам мындайча айтқаны мен мажбурлабайм бірақ айтам өзім Өзім, балдарым неберелерим бир дагы прививка албайт е алдырбайм альхамдулиллах башы мектепте окуп атат муну мен ар дайым далилдеп айтып келем құрамында жанағы сымап бар алюминий бар ушул сыяктуу көптөгөн консерванттар бар Бұл қандан жасалат сывороткадан жасалат ал эми эле төрөлгөн қайға, эми бұл бул жашоого эч кандай ү көн, көнбөй эми келип адаптация болбогон адамға, мындайча айтқанда шок түрінде ички қанына салып аткан бұл башка бир чужородный башка бир жаныбардан жасалган кайсы бир кандан жасалган бир нерсени салып албетте мен айтам бұл эң туура эмес биз айтабыз кичинекей ымыркайга керек болсо тамгызып тамгызып алты айдан кийин натуралдык табигый нерселерден берсеңер де азастан аздан бергиле анткени көнбейді ашказанына нагрузка болот деген бұл ічкі қанына, ічкі аппаратына нагрузка қалуатқанын мен түшінбейм. ошол эле учурда бір дайым мисал айтам Урматты мусулман бір туугандар бұл жалпақ тил менен силерге үшін. үчүн кайсы бир мына ит десек болот бир породас жакшы итті алып жүріп анын паспорты бар жети атасына чейин прививка алған ошол эле учурда ошол итке тамак берсе үйдөгү тамактан кичине эле бузулуп калган берсе ал ит өлүп калат эмне көтөрө албайт иммунитети жок ошол эле учурда жанагыдай көчөдө жүргөн иттер баягы дворняшка деп койгондо мусордон бузулмак қанша канча тамактарды ичет эмне гана кылбасын оорубайт оорумак түгүл канча көбөйүп ооруларга туруштук бергенин көрүп атабыз мына прививканын кесепети балким иммунитетти начарлатып кайра тескери таасир берер ушул изилдөөлөрдө канча прививка алып ошол эле учурда туберкулез менен ооруган жана башка ооругандарды аныктап атат илим илим негизинде албетте айта берсек көп негиздер бар менин пикирим алдырбай койсо жакшыраак болот деп айтып келгем жана айтам урматтуу жердештер биздин сайтка киргиле ютуб каналына киргиле катталгыла сурооңорды бергиле биз силердин сурооңарга сөзсүз жооп беребиз Аңдықтан оорубагыла ден соолукта болгула ассаламу алейкум